Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, ата энелер, сүйүктүү окуучуларыбыз! Онлайн билим берүү башталды. Онлайн сабактар Zoom программасынан өтүп жатат. Мына анча мынча тоскоолдуктар болуп атат. Ошол маселелер чечилүүсүн бир видео менен тартып кол дедик. Настройкиде приложение деген бар, apps. Ошого кирип туруп эле алфавитный порядок менен Zoom деген программаны табабыз. Эң түбүндө экен, мына з. Ичине киргенде permissions, маякта разрешение деген бар же разрешить болушу мүмкүн, билбейм, орусчасын колдонбогондуктан. Разрешение кирип туруп эле мына микрофон менен камераны ачып койсок, эки нерсени, ушул эки нерсени ачып койсок, анан окуучу агайды уга алат, агай окуучуну уга алат же болбосо окуучу агайды көрө алат, агай окуучуну көрө алат дегендей. Ушул эле маселе: камера менен микрофонду ачып койсо бала, андан кийин баардык нерсе, үндү да угат, агайды да көрөт, баардык маселелер чечилет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.